анан мын и айтып кетчү нерсе мына бул курулуш компанияларынын директорлоруна башкаларга кайрылат элем орозодо эми бир эки саат баягы жумушту кичине мисалы сегизде башталса сегизде эмес ондо же он бирде кылып эми кудай береке берет ошондой кылсаңыздар ошо кудай таала береке берет и тиги сенин да ишиң кудай буюрса тез жүрүшүп тез эле байып кетесиң кудай буюрса алла таала куранда айтат астадубилля мухаммад сүрөсүнүн тогузунчу аятында аллах таала өзі айтып ататсилер егер аллаға жардам берсеңер алла сілерге жардам береді дейді да аллаға біз қандай жардам береміз алла бізге мұқтаж емес да алла эч кимге муктаж эмес десе бул жерде маани алланың динине жардам берсеңер дейді да ошол жерде сенин колуңда мисалы миң киши иштесе жүз киши иштесе ошого орозо кармашына Біраз аз шарт түзүп берсең кудай сенден разы болот урук тукумдан иншаллах ел башкарган дин башқарған, жакшы адамдар чыгат кыяматка чейин урук өні өсет. өсөт біз биз баардыгыбыз ошол магазин іштеткені дағы, кафе іштеткені дағы, университеттин ректорлары дағы, жана башкалар дагы ушуну бир алып ушу e, біз болғану... E, жыйырма тогуз күн же отуз күн отуз бир күн болбойт жыйырма тогуз күн кармайбыз же отуз күн кармайбыз ислам календар ай менен жүрөт же жыйырма тогуз күндөн жаңырат же отуз күндөн жаңырат ошого баардыгыбыз керек болсо мамлекет башчыларыбыз бүт бул бийлик даг аманат бул бийлик мисалы ә... бийлик дагы аманат бир убактарда ошо адамдарга эртең ушундай бир күн келип калып сиз падыша болуп калышыңыз мүмкүн деп мен айтып жүргөн күндөр болгон ошол күн да келип калып атат мисалычы ошон үчүн ошолор дагы ошолор дагы мындай баардыгыбыз мейли падыша болсун мейли жөнөкөй адам болсун мейли муфтиятта иштегендер болсун мейли триллоос айдагандар болсун мейли кароолчу болсун ниетибизди оңдосок ниетибизди эле оңдосок кудай таалам иншалла жардам берет ден соолук жакшы болот кудай буюрса кудай каалагандай пайгамбар көрсөткөндөй кармабышыбызга кудай жардам берет да иншаллах аллах ыраазы болсун